Жигиттер, ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Иштердин соолук жакшыбы? Бир 15-20 күндөн бери көрүшө элекпиз. Өзүңөр байкагандай акыру башка жок. Боя дирим жок. Боя диримди өткөрүп бергенден бери жумушка деле чыккан жокмун, таксиге башка машина алган жокмун. Азыр болсо Kia K5 айдап жүрөм. Бул машина менен эмнеге таксиге чыккан жоксуң деп суроолор жаралса, себеп билесиңер, кисарт жок. Кисарт жок, анан мындай байкап, ар жак бир жакты байкаштырсам, документтерде кичине эмес, документтерде не то кисарт дагы жок. Анан ушул өйдө жактан келип аткан бир знакпы дедим да, ушу менен таксинин жумушун жыйыштыр арген дегенчи. Анан азыр мындай ойлонуп, конечно, ат баспайм деген жерин канча 1000 жолу, 2000 жолу басышы мүмкүн, кайра эле таксиге кайрылып келип калышым мүмкүн да. Бирок болушунча колдон келишинче аракет кылып таксиге кайра келбегенге аракет кылабыз. Азыр болсо башка жумуш кылып атам жигиттер, именно оклейка менен тонировкагачы. Тонировка, оклейка, расклейка, бронепленка, короче, ошол сферага кирип кеттим да. Бая билесиңерби, бир рубрика кылып атпадым беле? Кыргызстанда дебедимби, Москвадагы кыргыз бизнесмендер депчи. Ошондо билесиңер, биринчи роликту бая эменикин тарттым эле го, Абайдыкынчы. Абай тетиги Варшавкада, торговый центр Бухтада Фокус деген эмени иштетчү эмес беле? Оклейка кылыпчы, оклейка, тонировка. Мындай пафосный тил менен айтканда детейлинг студия. Анан Абайдын башын айлантып атып, короче, алда Кыргызстанга кетем, антем могул жерди сатып кетейин деп атам дегенден, мен алайын, короче, карыздап, ар жак бир жак болсо да деп, ошол жерди алып алгам жигиттер. Ошол жерди алып, ошол жерде иштеп атам. Так что, намёкту түшүндүңөр да. Расклейка, оклейка, тонировка, бренд, госполоса, шылыта, таксиге эмнегенин баары керек болсо, ошонун баарын кылабыз, ошол жумуштардын баарынчы. Анан жок, андан дагы кымбатыраак машинаны прям виниловый пленкага чапташ керек же бронепленка тартыш керек, жана зона рискаларчы. Ошол десеңер бүт, короче, нолдон баштап эмне кызмат керек болсо ошонун баарын кылабыз. Ошондой жигиттер жаңылыктарданчы пока. Анан азыр мен силерге как раз эмелерин да көргөзүп берейин. Билбегендер болсочу жолдорун. А так телефон номерди даң этип эле калтырып коем. Өзүмдүн эле телефон номерим. Так что чалып сурай берсеңер болот. Чопа-чоң. Качанкыга дегендейчи. Жигиттер, рекламная пауза. Лимитиңер түгөнүп, кайсы паркка кошулушту билбей атсаңар, мен силерге Лидер Драйв таксопаркын сунуштайм. Буга чейин эле сунуштап келатам силерге. Трудовой договор менен кошулсаңар болот. Парковый самозанятый болуп кошулсаңар болот. Анан мурдакыдай эле эски -15 алдырып, баягы налог төлөбөй иштетүүчүлүк го, ошондой болуп кошулсаңар болот. Ага бирок проценттик кичине өйдөрөөк болот да. Анан Лидер Драйв таксопаркынын өзгөчөлүгү бул таксиге керектүү бардык документтер менен камсыздап берет. Кисартыңарга жардам берет, тарифтерди ачканга жардам берет, детскийди кошконго жардам берет. Ошондой эле Лидер Драйв таксопаркында иштеген бардык айдоочуларга электронный путевой лист абсолютно бесплатно. Ошондуктан паркка кошулабыз да, чогуу биргеликте иштейбиз. Бирок мен го уже иштебей калдым жигиттер. Ошондуктан көрсөтүлгөн телефон номерлерге чалабыз, байланышабыз, кошулабыз, учабыз. Мынакей жигиттер, кантип келишти силерге бир көрсөтүп коем. Мына оң жакта торговый центр Бухта турат. Биякта Чангандын автосалону бар. Ушу МКАДтан келип туруп эле мындай оңго буруласыңар. Мына могул жерде кармашка бар да, ушу грузовой машиналар постоянно турат. Биякта бир эле эме бар да, поворот бар. Оңго буруласыңар. Оңго бурулсаңар, мына главный вход турат бияктачы, торговый центр Бухтага. Ошондон могу биринчи повороттон эмес, экинчисине могу конустар турбайбы? Прям торговый центрдин жээгинен буруласыңар. Жээгинен бурулуп, айдап барып туруп, могу газель кирип аткан жерге кирбегиле жигиттер. Мына Чанган автосалон менен торговый центрдин ортосунда могу газ саткан пропан деп турбайбы? Мындай жол бар кичинекей. Бул жер мага өтө эле тааныш жер да. Анткени бул жерде мурда таксопарк Успех, билесиңер, ушул жерден тартчу эмес белем. Бул жерде Успех болчу.
азыр успех өйдө жакка кетип, бул жерде ТК мастер калыптыр. ТК мастер ичинде отурчу, азыр бияка чыгып кетишиптир да. Ушул жол менен ылдый түшө бересиңер до конца, аягына чейин. Баягы жаңы келгендерге, билбегендерге өтө эле кыйын да түшүндүрүш. Көптөрү аркы жактан кирип кетишет, чаңган эменин жанынанчы, автосалон жанына. Эки жол бар. Эгерде аркы Бутова жактан түшүп келатсаңар, мо Лимана Про бар, мо оң жактачы. Ушул жак менен да кирсеңер болот. Ушул жак менен кирип, автостоянка Бица деп картада деле көрүнүп турат. Ал жагы менен кирсеңер оңой киресиңер. Мына эң аягына аяктап калганда, эгер ушул жол менен келсеңер, мына бул ворота күнү түнү ачык турат да. Ушул жерден киресиңер ичине. Кирип туруп эле түп-түз, короче, кеттиңер. Түп-түз бара бересиңер да, анан кийин тете тупиктен солго буруласыңар. Эми бул жерлерге мо столбаларга эмелерди коюп койгон мындай. Такси, центр, АКПП, ДАФ автосервис дейт. Мына могул жерде автомойка, биз автомойканын жанынабыз да. Азыр да жакшы мо столбаларга нумерацияны коюп кетти да, кечөөчү. Биз 27 менен 28-чи эки столбанын ортосунан солго буруласыңар да. Мынакей. А так могул жерден да кирсеңер болот. Бул жерденчи, мына бул жерден кирсеңер тети ворота автоматом ачылат. Кирип эле оңго бурулсаңар, могул жерде автомойка бар. Автомойканын жанынан мына өтөсүңөр автомойкаданчы. Биз 27 менен 26-нын ортосунда экенбиз. Мындай буруласыңар дагы, бурулсаңар эле, короче, мына могул жерге Фокс деп турат. Ушул жердебиз жигиттер. Так что бул видеодон да көрүп таппай атсаңар, анда мага чалсаңар, мен силерге түшүндүрүп берем. Навигатордон деле чыгат негизи. Оклейка деп жазсаңар ушул жерде бир эле чыгат, Фокс деп. Жигиттер, мына көрүп турган ушул эки бокс. Бул бокс чоңураак, бул жерде чисто расклейка, оклейка калабыз да. Могу Эволют болсо, билесиңер, гибридный, тоже таксиге бул мурда чапталыптыр, анан могу алды сыйрылып кеткен, мунун капотун алмаштырдык, пленкасынчы, анан кийин могу бамперди алмаштырдык. Негизи мондай стыктарда, мында бул эми арзан эле пленка да, мындай стыктарда оңой менен кармабайт да, мындай тээп кетет. Ошон үчүн мындай кылып, кичинекей кылып срез кылып коебуз да. А так ушундай машина айдагандар бар. Бул где-то бир 3,5 миллион тегереги турат болуш керек бул машиначы. Evolute iSpace бирдеке деген да, короче. А так кандай пленканы кааласаңар ошонун баары бар. Анткени эң арзандары эле эме да, Плопо деген фирма. Булардын пленкалары ошо экономго там 15 миңден, комфортко 18 миңден, желтый полосалар бар по ГОСТу. Анан барыңарга гана совет берем жигиттер, мындай өзүңөрдүн машинаңарга ГОСТ полосаны чаптаганда мындай подложка менен чаптагыла да. Подложка менен чаптасаңар, кийин сыйрганда өтө жеңил болот. Ошол бул бокс болсо только оклейка менен, анан расклейка менен да. Бул жер болсо чисто эменики, тонировканыкы жигиттер. Бул жерде тонировканын эми баардык түрлөрү бар деп айтпайм. Мында средний качестводагы да, мына термальный тонировкалар бар. Мисалы, могул тонировкалар практически билинбейт деле, тонировка бар экен жок экенчи. Бул просто күндөн сактайт да. Бул болсо үстүнкү хамелеон. Жанакы жылтылдап эмет цветин алмаштырып турат го. Спектрол средний эле пленкалар. Ошол бул бокс болсо чисто ошо тонировкага жигиттер. А так пленканын, короче, бардык түрлөрүн чаптай бересиз, ура бересиз. Келе бересиңер жигиттер. Чалып, сурап билсеңер деле болот. Канча болот бааларын примерно айтып берем да. Анан именно расклейкаңы бар го жигиттер. Расклейкаңын эгер пленкаңар чапталганына 1 жыл болсо, где-то бир 10 миңден башталат да, анан 2 жылдан ары болсо, уже 15 миңден башталып калат. Расклейканын жумушу лучше эме да, албай эле койгон оң. Бирок машиналардын көбү расклейканан оклейкага келгендиктен эле ошого алабыз да. А так ошо расклейка билем 1 күндү жейт да жөн элечи, 2 кишиникин. Ошол жигиттер, ушундай жумуш баштадым. Эми бул жерде эми баягы 40% менден зависит этсе, 60% силерден да. Так что максимально бир поддержкадан берип, алыс болсо дагы ушу МКАДка чейин келип лучше мага жасатып кетсеңер, мага ошо кошкон салымыңар болот. Анан жигиттер, эң
дагы бир айта кетчү нерсе, могул парковка бизге караштуу да. Көрдүңөр, биякта азыр ушул копиятыйды айдап жүрөм. Ушул парковкадан машина тартайын деп атам, жигиттер, продажага, обменге. Эми баягы Манский же эркин такси каналдары тартып атпайбы саткангач. Ошого ылайыктап туруп, ушул местаны ушул эмеге алып койдум атайынчы. Чисто машина тартканга, конечно, могу бампер-самперлерин баарын алып, могул жерди тегиздеп туруп, могул жерге колдон келип кийинчерээк кичине мындай акча болуп кетсе, силер мындай көбүрөөк келип мага машинаңарды тарттырып кетсеңер жигиттер, могул жерге мындай жана Кыргызстандагыдай кылып туруп стенд кылам жигиттер. Могул жергечи прям өлөт да. Оң жак бетин жаап турам. Ушунун каркас болот да, полночь. Ушул жерге машинаңарды киргизесиңер, освещенияларды коем, аркы жерге логотипти коем дагы. Бабаң деп коюп, Инстаграмга дагы, Ютубка дагы жигиттер. Мен бул машинаны айдап койгучу. Электричканы. Так, ачкыч. Ачкыч каякта? Сволочтун. Биякта старт стол сол жагында экен, көрдүңөрбү? Бастыңар. Hello my friends дейт. Бүт эле эме экен. Русификация болуп тур да. Напоминаем, обнаружено, что не стал 100%. Мен биякта зарядка жок да бизде жигиттер. Бул баягы гибрид болгон жакшы да, мына. Кетти. Бул жер кичине эмерек да. Кыскараак. Эми күзгүнү кандай кылып жаткырабыз? Мындай эле жатат экен. Кайра ачтык дагы. Мындайраак койсом өлү болчу да эле. Всё, ошондой жигиттер, кыскача маалымат бердим. Силерден максимально поддержка күтөм да. Андан башка эмне вариант жок да бизде жигиттер. Всё, кийинки видеороликтен көрүшкөнгө чейин. Ассаламу алейкум.